Жалпыңыздарга салам алейкум, урматта жылкы сүйүүчү туугандар. Биздин Маяктуу YouTube каналыбыздын катталуучулары амансыздарбы? Бүгүнкү чыгарылышта өзгөнүн Красный Магалина келип калдык. Дайыма сынлуу жаш аттар чыгарып жүргөн урматкен жандуу достор. Ал силерге жаңат келип калыптыр. Ушул жаңат жөнүндө маалыматын алып беребиз. Эфирден алыстай туруңуздар. Анда биз эфирди баштайбыз. Ассаламу алейкум. Алейкум. Урматка кандайсыз? Жакшы, өзүңөр. Иштериңиз болтуп ака? Болтуп ака. Атын жаңысы келип калыптыр дагы. Вот. Жаңысы келди, вот. Аа. Жакшы аткен негиз, а? Вот, айып жок вообще. Атын айыбы жок. Бардыгы келишкен. Полине келишкен. Бул атын бардыгы барбы ака? Вот, быйыл жаңы чабылып атат. Жаңы чабылып атат. Жооп. Бул ака жаңы чабылып атат деген? Чабып көрүп алып кете берсиз болот. Чабып көр, сынап. Бул эми жашы канча да? Жашы 4 жаш. 4 жаш. Дагы көп нерсени көрүш керек экен да. Ооба. Жаңысы экен анда. Былтырдан бери эле кол болот. А. Энчи ат ба? Энчи ат. Энчиде жүргөн ат. Өзүмдүкү эмес, бул акамдын аты да. Акаңыздын аты. Ооба. Акча керек болуп сатылды ага. Ооба. Кичине жакшылык нерсе болуп атты эле, ошо бир нерсе алып атат. А. Ошого сатканды чыгарып атат. Негизи аттын турушунда айып жок экен. Атта айып, грамм айып жок. Аттын уругу таги. Акандыки. Дакан, дакан уруктан ба? 100% далил менен кылып беребиз. Анан бизге келгенден бери биз дагы дакандан кел деп, дакан деп кармана атып койгонбуз. Дакан деген кармана атымен, а? Нары бери бастырынчы бар, а? Жолдору жакшы экен, а? Жакшы эле да. Чуркаштары жакшы эле экен? Чуркаштын нарак берген айып жок вообще. Нары бери чуркат көрбөйлү анда? А? Бирден чабагайын азыр, а? Ага, чабыңчы бир. Мына атандар. Атын чуркашын байкап турабыз. А? Яч! Жарай, жарай, жарай. Атын негизи аягы жеңил экен тандар. Көрсөңүздөр болот. А. Оздо келпек экен. Эй! А, болду, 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 болду. Оз келпек экен, а? Оз жаман жумшак. Нары бери буруп эспер, а? Ат жакшы. Болду, болду. Ат негизи жакшы үйрөтүлүптү, а? Тарбиясында айып жок. Тарбиясында айып жок экен. Ооба. Така туруштары бардыгы жакшы, а? Така туруш полный жок. Бардыгына жок. Ооба. Негизи жакшы ат экен да бул, бастарынан да билинип турат. Аркаларын карачы, аркалары эми вообще сонун. А, нары бастырынча. А, жакшы. Бер бурум. Дакан уруктан дедиңиз буну, а? Ооба. Дакан уруктан. Кайнын аты дакан. Вот. Вообще красавчик. Красавчик. Ооба. Сынында айып жок мына. Соору сыям, узундугу үстүнө мингенде жаман узун, а? Соогай экен, а? Соогай. Үстүлөр, а. Муну эми басың ача койдуңуз ака? Эй! Нары берип чабып бир. Баасын айтам деп атышпайт азыр. Кенен бир сурап берем. А. Жаным. Болот, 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 болот. Ордунан буруп чыгып кайтасың да буна. Элдер көрүп баласыңыз жагын. Чакырмаса, комментарийге өздөрү калтырыңыздар. Төбүр. Жакшы өткөн. Болот, болот ака. Атта. Айып жок кыскасы. Айып жок экен, а? Аттын каласына Кудай кааласа жооп беребиз. Каласына жооп. Келип чабып көрүп каласын текшерип алып атсын. Чукпаганымда көрүп атсын. Аттын сүзүштөрү жакшы элеби? Топко касыр эле барат. Улака чабылыптыр кичине негизи, а? Улака чабылды быйылкы жылдан салынып атат. Эки жолу салынды. Ат жеткирбейби? Ат анчамынча ат жетпейт. Анчамынча ат жетпейт. Атын өнөрүн көрдү ака. Баасын айтыңы эми. Баасы 4500 доллар. 4500 доллар. Ооба. Жакын, а? Ооба. Кичине кем болот? Кичине кем болот? Кем болот? Номериңизди өзүңүз деле калтырасызбы ака? Ооба. Сиз менен сүйлөшсүн, а? Ооба. Кызыккандар болсо. Ишиңизге ийгилик анда. Рахмат сага дагы. Негизи жакшы ат экен. Туугандар, көрүп баласаңыздар болот. Жаккан болсо урматкен номер ылдыйда турат. Чалыңыздар, байланышыңыздар. Андай эфир жыйынтайсыңар. Шүктүрү зат боюнча, а. Жаныбар. Туугандар, эфир жыйынтайбыз анда. Видеону бөлүшүп, досторуңузга да бөлүшүп калтырасыз, чакан болсо. Эфирди жыйынтайбыз.